50 kitaplatman 100 bin som akça verildi. He? Hadi de özü razı olarak. Ha, telefon verdik. Telefon da 50 kitaplatman. Biz Adil'le öte yakışı görüyoruz. Adil yalnız emez. Sonmasları şu. Rahmat kaniyet belki. Şu cerdanımızla çok rahmat. Kaç somken? 100 bin som. 100 bin som? Bu telefonda da aldın ha? Rahmat. Kaça bir tuvalin? 5 bir tuvalsın ya. Bana 100 bin som da aldı. Amanat. Atan çıkart buyursa. Atan çıkart. Atan yakın arada çıkart. Oşoğa şey moğa produkta alıp kılıp durasınlar. Produktu çok bol. Final olsan bu telefonu gördün. Kaniyet payı kedip mağa çalasın. Biz sana jardan bir tuvalı. Makulu. Sen yalgız emezsin ya. Элдин көпчүлүктүн суранычы боюнча жана өзүбүздүн абалыбыз боюнча мына Адил деген кичинекей бөбөгүбүзгө барып чоң кишидей болуп сүйлөйт экен. Ишенип 100 000 сом акча бердик. Себеп дегенде 5-1 тууган экен. Атасы Россияга барып иштейм деп ошол жерден тажиктердин жерин басып алды деген куру жалаа менен камалып калган экен. Атасы ошонун азабын тартып жүргөн ушул жигит 5-1 тууган экен. Апасы да иштебейт экен, эптеп жашайт экен, чоң ата чоң апасынын айлыгы менен пенсиясы менен дегеним. Биз жардамыбызды бердик, мындан ары дагы бир тууган болуп колдоп турууга даяр экенибизди айттык. Ал колдоо сиздер менен чогуу бирге болот. Адилге телефонду алып бердик, анан ар кандай информациялар болуп атат ба, Адилге эмнеге телефон алып бердиңер башка нерсе деп. Биз президент бүгүн телефон берерин билген эмеспиз, биз дайын болчубуз кечээ күнү. Буйрукту болсун дейли. Урматтуу достор, отчет ретинде айта кетейин, элдик штаб үй өрттөнгөндөргө колдон келген жардамыбызды бердик. Көз өткөндөрдүн жакындарынан барып эч ким кабар алган эмес. Биз бар ошол жерден биринчилерден болуп жардам бердик. Биз бергенден кийин башкалар дагы бара баштады. Алар жана жерге келип жардам сурай алган жок. Аларга дагы жардамыбызды бердик. Колдон келген жардамыбызды